Бүгүн Ханс Зайдел фонду Борбордогу Достук мейманканасында аймактардан келген муниципалдык кызматкерлердин кесиптик билимин жогорулатуу боюнча 72 сааттык 3-чү семинарын өткөрдү. Семинарда Борбор Азиядагы Ханс Зайдел фондунун долбоорунун жетекчиси Макс Геор Майер чыгып сүйлөдү. Окууга жергиликтүү кеңештин депутаттары, айыл баштылар жана алардын жооптуу катчылары катышты. Биз ошол фонд Ханс Зайделдин чакыруусу менен жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары, айыл өкмөттөр, жооптуу катчылар, айыл кеңештин төрагалары, айыл кеңештин депутаттары катышып атабыз. Мына бүгүн Кудай буйрса 3-чү семинар катышып атабыз. Июлда, октябрда жана азыр 3-чү семинар болуп атат. Дагы бир семинар бар. Эгер ушул 3-чү семинардан тест тапшырып, ийгиликтүү өтсөк, 4-чү семинарга жолдомо алабыз. Анан бул фонд Ханс Зайделанын өтө жакшы окутуп атат, мыйзамдарды үйрөтүп атат. Бизге өтө эффективдүү, жакшы натыйжалуу сабак болуп атат да бизге. Бул аябай жакшы уюштурулган семинар. Бул 72 сааттын ичинде ар тараптуу мыйзамдарды окутуу менен жана ошол мыйзамдардын иш жүзүндө колдонулушун өтө кеңири түшүнүк берет. Жергиликтүү өз алынча башкаруу 189 мыйзам менен иш алып барат. Мына ошол мыйзамдын баарысын эле биз жатеке билип, же ошол жазылган мыйзамдарды практика жүзүндө колдонуу мүмкүнчүлүгүн билебиз деп айта албайм. Ошого ушундай квалификациялык жогорулатуу курстары бизге аябай жардам берет да. Фондко ыраазычылык билдирем. 3 семинардан бери бизге азыр эң актуалдуу болгон маселелердин үстүндөгү көйгөйлүү маселелерди карап жатат. Анын негизинде биз мыйзамдардын дагы практика жүзүндө колдонулушуна кеңири токтолуп жатабыз. Белгилей кетсек, окутуунун 2 семинары буга чейин июль-октябрь айларында өткөрүлгөн. Жалпысы 1 жылдын ичинде 4 жолу өткөрүлөт. Окутуунун максаты жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрүнүн потенциалын жогорулатуу жана тиешелүү актуалдуу билимдерди берүү болуп саналат.